Кабар маалымат программасынын кечки чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде Шеркул Турганбаев саламатсыздарбы. Шейшембе күнгө алынган маалыматтардын алгач кыскача бөлүгү. Өткөн жумада киши колдуу болгон Баткен облусунун прокурору Анарбай Мамажакаповдун туугандары да тергөө иштерине нааразы болууда. Карасуу районунда өспүрүмдөр арасында массалык мушташтан бир бала бычакталды. Окуяга тиешелүү делген 30 бала райондук милицияда сурак берүүдө. Ошто бизнес кылуу кыйын. Таанышың же акчаң болбосо баштаган ишиңди уланта албайсың. Мындай пикирин жаш ишкер Жасур Парпиев билдирип чыкты. Өлкө боюнча эң кооптуу аймак деп Сузак районуна караштуу Кызылтуу айыл өкмөт аныкталган. Бул аймактагы 20 айылдын 12-син көчүрүү керек. Өткөн жумада киши колдуу болгон Баткен облусунун прокурору Анарбай Мамажакаповдун туугандары да тергөө иштерине нааразы болууда. Алар ошол күнү аңчылыкка чогуу чыккан прокурорлордун да камалышын талап кылып жатышат. Бул боюнча 2000ге жакын Чоң Алай районунун тургундары өлкө башчысына да кайрылуу жолдошкон. Атайын уюшулган кылмыштуу топтун колунан өлтүрүлгөнү көрүнүп турса да, жалгыз бир адамды камакка алганы туура эмес дешет. Анарбай Мамажакаповду өлтүрүү үчүн жанында жүргөн көрө албас душмандары тарабынан атайын иштелип чыккан план экендигин кайрылуу да жазышкан. Жалпы эл биримдикте болуп, кылмыш ишинин акыйкаттуу ачылышын талап кылбаса, кылмышкерлер жазасыз калуусу да мүмкүн деген ойлорун билдиришти. Анарбай Мамажакапов 43 жашта болчу. Ош облусунун Чоң Алай районундагы Чак айылында туулган. Артында 3 уул, 1 кызы калды. Ал Баткен облусунун прокурору болуп 6 ай иштеди. Ага чейин Талас облусунун, Алабука районунун прокурору жана Жалал-Абад облусунун прокурорунун орун басары болгон. Прокурордун сөөгү 19 ноябрда Чоң Алайдын Дарот Коргон айылында жерге берилди. Ушул бойдон барып жабылып барып туруп жок болуп калат да. Бир айдан кийин атасынын немеси да сууйт. Өлүк жерге түшкөндөн кийин бардык сууй баштайт. Бул мусулманчылыкта да бар. Анан суу барып чыкпай калган атаң көрүп болбоду деп калат, анан кайда барат? Дагы согушмакмын бирөө менен. Айласы жок да. Ушинтип барып бул адат болуп калган. Алып узартып барып жок болуп калат. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кыргыз улутундагы Кытай жарандарынын камалышы боюнча маалыматтарды текшерүүдө. Бул тууралуу бүгүн 27 ноябрда министр Чыңгыз Айдарбеков парламенттин эл аралык иштери коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин жыйынында билдирди. Комитет бул маселени жабык карады. Депутат Тавалды Тилаевдин азаттыкка айтканы боюнча Айдарбеков азырынча маалымат такталай элек экендигин билдирген. Кытай жабык мамлекет. Алар биздин туугандар болгону менен Кытайдын жарандары. Ошондуктан бул маселеге кылдат мамиле кылбасак, ал жактагы кыргыздарга кыйынчылык жаратып алышыбыз мүмкүн, деди Тилаев. Ошол күнгө чейин тышкы иштер министрлигине Кыргызстандын 4 жараны Кытайдагы куугунтукталган туугандарын таап берүүгө жардам сурап кайрылган. Бул тууралуу Азаттыкка Жогорку Кеңештин депутаты Ирина Карамушкина кабарлады. Бүгүн парламенттин комитети жабык түрдө өткөн жыйында Кытайдын Шинжан автономдук аймагындагы куугунтукталды делген кыргыздардын абалын талкуулады. Буга чейин Кыргызстандагы кытайлык кайрылмандар ал жактагы тууган уругунун дайын дарегин билүүгө көмөктөшүүнү кыргыз бийлигинен өтүнүшкөн. 26 ноябрда жакындары түрмөдө экенин айткан 10 чакты киши президент Сооронбай Жээнбековго ачык кайрылуу кабыл алып жардам сураган. Кайрылууда Кытайдагы кыргыздар Бээжен саясий тарбиялоочу борбор деп атаган лагерлерде бейгүнө жана себепсиз кармалып катуу кыйноого кабылып жатканы жазылган. Кыргызстан бийлиги үчүн ар кандай кадамга барууга даяр болгон саясатчылардын аралчасына айланып үлгүрдү. Башка тармактарда өнүгүү болбосо да, келечек муун үчүн саясий туруксуздуктун, принцип соодасынын чеберлеринин кесепетинен сызгап аткан өлкө калтырыла төңдөнөт. Мындай талдоолорго мамлекеттеги эски жана учурдагы саясатчылардын кылык жоруктары толук мисал боло аларын айткандар четтен чыгат. Бийлик үчүн, жеке кызыкчылыктар үчүн бүт элдин тагдыры менен ойноонун арты жакшылык менен аяктабашын бул эр кулдардын өздөрү да жакшы билишет. Бирок башаламан саясий оюндар негедир тыйылбай жатканы коомчулукту кооптондура баштады. Кыргызстандагы акыркы президенттик шайлоонун өтүшү менен мурдагы жана азыркы саясатчылар атка минерлер үчүн кайрадан сыноо мезгили баштан өтүп жаткандай. Буга себеп акыркы жана азыркы ажолордун ортосундагы жагдай экени айтпаса да түшүнүктүү.
Кыргыз Республикасынын шайланган президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович. Сооронбай Шариповичке досума өз батамды берейин. Өзүм жаштым эле, өзүм окуп берейин, адашып кетпе толкунан. О жараткан Кыргыздын жаңы ажоосун кырсыктын баласынан сакта, душмандын заласынан сакта, дос көрүнүп кас болгондон сакта, жанында жүрүп өч болгондон сакта. Соке досум, берекет жаныңдан кетпесин, бак төлөт башыңдан кетпесин, жорткондо жолуң шыдыр болсун, жолдошуң касиеттүү кыдыр болсун, жараткан ар дайым сени колдосун. Аман бол, бактылуу бол соке досум, элибизге ак жол той ажо бол соке досум. Оомин, оомин. Жараткан элибизге биримдик, жерибизге берекет берсин. Жашасын эгемендүү Кыргызстан, жашасын эгемендүү Кыргызстан. Мекенине ак эмгегин арнаган, Кыргызстанды өнүгүү жолуна алып чыккан урматтуу Алмазбек Шаршеевичке таазим кылып, элибиздин атынан терең ыраазычылык билдирем. Кыргызстаныбызга, элибизге аруу тилек, адал мээнет менен өтөп берген ак кызматыңыз, эрдигиңиз, акылман көрөгөчтүгүңүз үчүн сиз Кыргыз Республикасынын баатыры, эң жогорку артыкчылык даражасы ак шумкар өзгөчө белгисине татыктуусуз. Сизге элибиздин атынан чоң сыймык менен тапшырам деген үмүттөмүн. Президенттик кызматка киришкенден кийин биринчи жарлыгым ушул жарлык болот. Урматтуу агай туугандар, өлкөнүн өнүгүү курсунан көрө Атамбаев менен Жээнбековдун ортосундагы абал көпчүлүк саясатчылар үчүн эң маанилүү жумушка айланды. Дал ушул фондо 24 ноябрда өткөрүлгөн курултайда коомчулуктун негизги бөлүгүнүн сынына кабылып отурат. Бул сценарий да, күн тартибин билбеш керек да эч ким. Эртеңкинин эки күн мурун кабыл алып койгондон да курултайдын канчалык мааниси бар? Анан бул бектердин курултайы болдубу же комментарийде жазгандай зектердин курултайы болдубу, менин ишим да жок. Бирок ал жерде Кыргызстандын саясий элитасы, оппозициянын баары катышкан жок да. Мадумаров барган жок маселен, Отунбаев барган жок, Кулов, Сариев, Ташиевдер барган жок. Анан баяндамачылар кимдер? Булар айтат беле, азыр парламент жарабайт, өкмөтүн да жарабайт, президенттин да жарабайт деп. А жарай турган кимдер анда? Эгер ушул баяндама берген адамдар, булар да бийликтин башында болгон да. Убагында убактылуу өкмөт деген болгон. Ууз талып койсоң бактылуу өкмөт. Ошол жана бактылуу чачкондун мурдунан баткак кетпейт дегенде, убактылуу өкмөттүн убагында бактылуу жумушта жүргөндөрдүн баардыгы азыркы баа бере атпай беле. Курултайдын уюштурулушу, анда айтылган сөздөр, анан кабыл алынган резолюция Катардагы жарандарды кызыктырган да жок экени ачык айтылат. Анткени бул жыйындан карапайым жаран үчүн пайда берчү эч нерсе жок, кызмат да берилбейт, эч ким соодалашууга да чакырбайт. Же челде жок, же жерде жок, же көчтө жок жүргөндөрдүн баардыгы ошо илешип калсам эптеп, эптеп президентке жагып калсам. Чыккан кыз чийден сырткары дейт. Булар саясаттан чыккандан кийин ушулар Кыргызстанды оңдой бере беле. Же булардын сөзүн ким угат эле? Мен жерде карапайым, мен укпайм ушулардын сөзүн, койчу ошонун сөзү дейт дейм. Кечээ эле иштеген колдоруна бок келдиби деп. Курултайга активдүү катышкан айрым активисттердин өздөрү да жыйындын маңызына түшүнө албаганы, кээ бир багыттарда каршы чыккандары да болду. Бүгүн маалымат жыйын өткөргөн Азимбек Бекназаров башында турган топ Сооронбай Жээнбеков тарапка өткөнүн билдирди. Биз азыр Жээнбеков менен биргеликте ушул конституциялык реформага барабыз деп бутубузду Жээнбеков тарапка тартып алдык. Протоло чечтик ошону. Эскерте кетсек, Кыргызстан кечээ бүгүн эртең аталышындагы курултай Бишкек шаарында 24 ноябрь күнү өткөрүлгөн. Анда мурдагы чиновниктер, учурдагы бийликтин өкүлдөрү да сөз сүйлөшкөн. Жыйынтыгында резолюция кабыл алынганы кабарланган. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-нчи канал. 2010 жылдан тарта КСДПнын саясий технологу болуп келе жаткан Алексей Василевецкий өмүрүнөн кооптонуп Кыргыз өлкөсүнөн чыгып кетти. Бул тууралуу ал өзү социалдык баракчасы аркылуу билдирүү жасады. Анда Василевецкий өзү Орусиянын жараны экенин айтып, мындан улам президенттик шайлоодо үгүт иштерине катышпаганын, бирок талапкер Сооронбай Жээнбековго кеңешчи болуп иштегенин билдирди.
Бул иш үчүн акы алганым чын. Акыркы мезгилде аңдуулар жана коопту билдирүүлөр болуп жатат. Тааныштарым аркылуу маңзат салып коюшат экен деп айттырып жатышат. Өлкөдөн кетип бул жактагы саясий кырдаалды сырттан байкап турууну чечтим, дейт Василевецкий. 2 апта мурун адвокат Нурбек Токтокунов 2017 жылкы президенттик шайлоодо талапкер Сооронбай Жээнбеков шайлоо компаниясына расмий суммадан 10 эсе көп. Башкача айтканда 1,7 миллиард сомдон тегерегинде акча жумшаган делген файлды жарыялаган эле. Кара кассадагы маалыматка ылайык, Алексей Василевецкийге жалпысынан 12 миллион сомго жакын берилгенин 24 KG маалымат агенттиги жазды. Анын ичинен Алексей Василевецкийдин өзүнүн аты жөнүнө 1,47,238 сом алганы жазылган. Президенттик аппараттын өкүлү Толгонай Стамалиева Токтокунов жарыялаган документти жалган маалымат деп атап, андай маалыматтар боюнча комментарий берүүнүн кажети жок деген. Карасуу районунда өспүрүмдөр арасында массалык мушташтан бир бала бычакталды. Окуяга тиешелүү делген 30 бала райондук милицияда сурак берүүдө. Чырдашуу мектеп окуучулары жана Оштогу студент балдардын ортосунда жүз берген. Темага Гүлшайыр Талантбек кызы токтолот. Карасуу районунда окуучулар арасында массалык мушташуу орун алды. Анда бир окуучу бычактан жабыркап ооруканага түштү. Учурда окуяга тиешеси бар 30 окуучу сурак берүүдө. 15 жаштагы өспүрүм 9 жерден бычак жеген ооруканага түнкү саат 12:00 чамасында оор абалда алып келишкен. Дарыгерлер кан көп жоготконун белгилейт. Учурдагы абалы орто деп бааланууда. Ошо учурда ошо барып алып келди, биз качып атканда кармап алышты да. Ошондон жыгылып калдым, ошентип уруп салышты. Сотрясение головной мозга болгон, көзгө таяк менен биртеке менен урган чоң нерсе менен. Өзүн билбей калгандан кийин бизге алып келгенден кийин биз первичный хирургическая обработка кылып, раналарын карап, тигип, кандарды токтоткондон кийин баягы лечение кылгандан кийин өзүнө келди. Массалык жаңжал сарай жана Жоош айылдарындагы мектеп окуучулары ортосунда болгон номер 46 мектептен 10-11 класстын балдары болуп, жалпы 10 чукул бала катышкан. Эмнен чыкканы тигилер бул балдарды ошо местный издеп барганда урушат окшойт. Анан акча, бир аз акча талап кылышкан, акчаларын алып коюшкан. Анан бул балдар ыза болуп келишип, ошол жана номер 59 окуган балдар уюштурушкан да муну. Анан бул жерде балдар окуучулар дагы 10-11 класстын биздин окуучулар дагы ошо кошулуп кетишкен фактысы бар. Балдардын айтымында ортодогу жаңжал мектеп эрекетчилигинен келип чыккан. Аталган мектепти бүтүп кесиптик окуу жайда билим алып жаткан балага салык салып ыдык көрсөтүп келишкен. Досуна болушкан балдар маселени муштум менен чечүүгө киришкен. 50 чакты бала бар эле. Ошо болуп өдөгө кеттик чогулгандан кийин. Өдөгө барып биз ылдый да калдык. Балдар өдөгө чыгышыптыр. Ошо барып таш атышып кеттир алар менен. Биздин балдар кыраа качкандан ошо кийин бизди милиция тутуп алды. Ошондо бычакты саяган эми уктуй ошондоктукта. Биз балабыз бар эле бул эки кишини эле. Ошону уруп чагып ошону ойноткен эле да уруп. Анан бизге айтты алар. Ушундай ушундай кылат деген, анан биз ошондо бардык эле. Алар баштады эле биринчи ошондуктан. Эми ал эркектин сөзү дежем да эле айтайын. Уяттанбастан каттуу болчу, анан бизлер айтыштын кереги жок да сөзүнчү. Айтпай эле коеюнчу ал сөздү. Болгон эмес. Биринчи жолу. Биз дагы барган эмеспиз, просто биз списокто бар болуп калыптыз да ал жактачы. Биз списокто ким кирген өзүбүз да билбей жатабыз азыр ушул жакта кармалган адамдар. Милицияга кабар түнкү саат 11:30 чамасында келип түшкөн. Ошол замат 30 чукул бала кармалган. Учурда тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Окуянын күнөөлөрү аныкталса, жаза колдонулат. 1 ноябрдан 22 ноябрына караган түнү болжол менен саат 23:30 чамасында Карасуу райондук иштер бөлүмүнө ушул Карасуу районунун аймагында жаш өспүрүмдөр топтолуп мушташкан атат деген кабар түшкөн. Бул боюнча ошо Карасуу райондук иштер бөлүмүнүн ыкчам тергөөтө жана өздүк курамы тез арада аракеттенишип ошол мушташып атат деген жерге барганда чындыгында эле бир 30 ашуун жаш өспүрүмдөр топтолуп турган. Колдорунда таяк жана атайын жасалган кастеттер бар экен. Ошол 31 бала кармалган.
Буга байланыштуу райондук прокуратура тарабынан эскертүүлөр берилген, ал эми жаш өспүрүмдөр менен иш алып барган кызматкерлерге карата кызматтык иликтөө жүрүп жатат. Эскерте кетсек, өткөн жумада Ош шаарында дагы окуучу кызды токмоктогон тасма тарап, күнөөлөр жоопко тартылган. Гүлшайыр Талантбек кызы, Аскар Маматисаков, 7-чи канал, Карасуу району. Ошто бизнес кылуу кыйын, таанышың же акчаң болбосо баштаган ишиңди уланта албайсың. Мындай пикирин жаш ишкер Жасур Парпиев билдирип чыкты. Жакында гана коомдук тамактануучу жай иштете баштаган ишкер милиция кызматкеринин орунсуз аракетине туш болгон. Андан тышкары да бизнеске бут тосуулар байма-бай орун алар айтылууда. Кече Ошто милиция кызматкери дал ушул ашканадан тамак алып, бирок акчасын төлөгүсү келген эмес. Тамактануучу жайдын жетекчилиги тамактын акчасын сураганда жаран органда иштерин айтып коркутууга өткөн. Тамагын алтырып, акчасын өгүрбөй, ал жерден өзүм апам администратор болгон. Келки жарым акчасын көрөй, төлөө кетип атат. Анан эмне себептенсем, мен тек алып барат элем деп. Анан ал менен келесиз алтырып, анын шефтери келди. Ишкерлерге карата мындай мамиле биринчи жолу катталып жаткан жок. Кыска убакытта эле жаш ишкер ар кандай бут тосууларга туш болуп жатканын айтат. Мындан улам Ошто бизнес жүргүзүү үчүн акча же тааныш билиш болушу керек экен деген тыянак чыгарган. Ар тармактан ар ким ылдыйга чейин көзөмөл кылып алып кетиш керек да. Ансыз биз өнүгүшүп кыйын. Анда бул жерде бир гана же таанышың болуп иштешиң керек, же болбосо акча бере эле иштешиң керек. Ачык, адилеттүү, таза иштегенге жаш ишкер нааразы пикирин Facebook тармагына жазган соң жергиликтүү бийлик көзөмөлгө алган. Акча төлөөдөн баш тарткан милиция кызматкерине чара көрүлүп жатканын маалымдашты. Бул ишкерлерди басмырлоо, коркутуу аракеттерин ачык айткан алгачкы жагдай. Көпчүлүгү көмүскөдө калып кетет. Башында бир аз такталып айткан, кийин ошол шаардын шаардык милициянын башчысы тарабынан ошол кимге кайсы кызматкер ошондой коркутуу кылгандыгы боюнча такталып, бүгүнкү күндө бизге жеткен маалыматтар боюнча милиция тарабынан ошол кызматкерге кызматтык иликтөө жүрүп жатат. Ишкерлерге болгон басымдан президент Сооронбай Жээнбековдун да кабары бар. Ишкерлик менен алектенгендерге шарт түзүп берүү милдетин өзү эске салган эле. Тилекке каршы мен муну моюнга алышыбыз керек. Кээ бир мамлекеттик органдар ишкерлерге шарт түзүштүн ордуна аларга ыңгайлуу шарт түзүп, аларга жардам беришинин ордуна кээде текшерүүлөрдү көбөйтүп, аларга тоскоолдуктар жараткан ушулдар жок эмес, бул дагы болуп жатат. Болуп жатат. Бул боюнча да көрүшүп атабыз. Бул эми бизнеске аябай тоскоолдук болууда. Жалпы коомчулукка болуп жаткан маселелерди бул чечилиш керек барды тең. Бирок өлкө башчысы айткандай, ишкерлерди колдоонун караны байкала элек. Тескерисинче, туш тараптан кысымга алып, мамлекеттик кызматтагылар, орган өкүлдөрү үлүшкө отурган жагдайлардын аягы тыйылбай келет. Чындап келгенде чоң мамлекеттик деңгээлде компанияларда, чоң ишканаларда алар теңшерик болуп көнүп калганда, андан кийин ошол жергиликтүү бийликтегилер дагы ушул кичинекей ишканалар менен тең шерик болуп, же болбосо кандайдыр бир өздөрүн пришивать этип же колун салгандыгы бул бардыгына белгилүү. Айтпаса деле. Кызматына чиренип акча төлөбөй койгон учур бизнестеги көйгөйлөрдүн чети гана. Мыйзамсыз текшерүүлөр, акча талап кылуу, жоктон кынтык табуу ишкерлерди жүдөтүп келет. Жада калса салык төлөмдөрү өлкө казынасына толук түшпөй, сол чөнтөккө кымырылып келе жатканы жашыруун деле эмес. Азиза Пусурманкулова, Аскар Маматисаков, 7-чи канал, Ош шаары. Өлкөдө 6 жыл аралыгында ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын саны 27% өстү. Бул тууралуу бүгүн 27 ноябрда Жогорку Кеңештин комитет жыйынында эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Улукбек Кочкоров билдирди. Анын айтымында 2011 жылы өлкөдө ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын саны 142 000 адамды түзгөн. 2018 жылдын 1 январына карата 181 000 адамды түздү. 6 жыл аралыгында ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелгендердин саны 39 000 адамга көбөйгөн, дейди ал. Бүгүн конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана Жогорку Кеңештин регламенти комитетинин жыйыны болду. Анда Бириккен Улуттар Уюмунун башка ассамблеясы тарабынан 2006 жылдын 13 декабрында кабыл алынган жана 2011 жылдын 21 сентябрында кол коюлган майыптардын укуктары жөнүндө Бириккен Улуттар Уюмунун конвенциясын ратификациялоо тууралуу мыйзам долбоору каралды. Тоо-кен өндүрүшү Кыргызстандын экономикасынын негизги тармактардын бири болуп саналат.
Анткен менен бул тармакта экология, салык маселелери, жергиликтүү бийлик жана укук коргоо органдары менен инвесторлор ортосундагы пикир келишпестик жана башка ушул сындуу көйгөйлөр арбын экени байма-бай айтылып келет. Бирок адистердин пикиринде бул көйгөйлөрдү чечүүдө мамлекет чабалдык кылып, натыйжада карапайым эл менен ишкерлердин ортосунда пикир келишпестиктер орун алып, ал өз кезегинде ишкананын токтоп калуусуна жол берүүдө. Бүгүн жогорку кеңештин отун энергетикалык комплекс жана жер казнасын пайдалануу боюнча комитети мамлекеттик органдар жана эл аралык ишкерлер кеңеши менен биргеликте Тоокен өнөр жайынын азыркы абалы, көйгөйлөрү жана аларды чечүү жолдорун талкуулады. Анда Тоокен тармагындагы көйгөйлөрдү чечүү жолдорун мамлекет колдоого алышы керектиги айтылды. Анткен менен өлкөдө инвесторлор менен элдин ортосунда чыккан чырдан улам бир катар компаниялардын иши ушул күндө токтоп турат. Сиздердин ситуация мына эти бакыр. Тоже сиздерге азыр чечип бере албай жатты, элден коркуп. Насколько я знаю. Туурабы? Мына местный айыл өкмөт чечип бере албай жатат. Ошол жердеги местный жана сиз айтып аткан мына генпрокуратурдун өкүлү отурат. Ошол жерде элдер кирип алган, ташып көнүп калган да, казып көнүп калган. Правильно? Алар жол бербейт да, например. Буга өкмөт, аткаруу бийлиги өзүнүн чарасын колдонуш керек да. Колдонуш керек. Силерге шарт түзүп бериш керек дагы, чечим чыгарып бериш керек. Белгилей кетсек 25%-на Кыргыз Алтын мамлекеттик ишканасы, ал эми 75% үлүшүнө түркиялык Эти Бакыр компаниясы ээлик кылган. Эти Бакыр Терексай компаниясы менен Чаткал элинин ортосундагы пикир келишпестиктен улам. Аталган компаниянын завод куруу иши токтоп турат. Ошон үчүн бул жерде сунуш эле ошол аукцион кыла турган болсок дагы, конкурс кыла турган болсок дагы, муну айтып аткан себеби эмнеден? Бул Эти Бакыр Терексай конкурстун мамлекеттик деңгээлде өткөн конкурстун жыйынтыгы менен келген, мамлекеттик бюджетке конкурстун эсебинен 20 миллион доллар төлөп ошол лицензияны алган компания. Бирок бүгүнкү күндө ошондой чоң кыйынчылыктарга туш келгенинен айтылып аткан сөз. Эл менен ишкананын ортосундагы келишпестиктен келип чыккан көйгөйдү өкмөт көзөмөлгө алганы айтылды. Буга ылайык өкмөт ишкерлерди колдоого алып, алардын иштөөсүнө шарт түзүп берүү зарылчылыгы белгиленди. Эми маселе азыр мына Кожо Жайчекович айткандай, элдин ортосунда чыккан, эл менен чыккан маселе болот да. Биринчиден ал жерде анча мынча адамдар ошо Сурманий незаконно казып алуунун ниети менен сиздердин заводду фабриканын курулушуна каршы болуп атат. Маселени кудай буюрса чечебиз, мунун үстүнө иштеп атабыз. Кече сиздер менен жолукканда дагы правоохранительный органдардын жетекчилери да келип отурду, өзүңөр байкадыңар. Биз бирин экинчиси менен байлабашыбыз керек да. Кайсыл жерде мыйзамсыз иш болбосо ошол жерди биз жок кылышыбыз керек. Концентрат чыгарууда мыйзамсыз иш жолу атабы, аны да карашыбыз керек. Сурма казууда мыйзамсыз казып атабы, аны да карашыбыз керек. Анан бул жакты карап, тиякты токтотуп көз жумуп турганга эч кандай биздин акыбыз да жок, мүмкүнчүлүгүбүз да жок. Ошондой эле чет элдик ишканалардын көбү укук коргоо жана көзөмөл органдары тарабынан орунсуз текшерүүлөргө дуушар болуп жатканы айтылып, инвестор тартуу жана келген инвесторлорду качырып албоо үчүн мамлекет туруктуу саясат жүргүзүү керектиги белгиленди. Диана Кудайбердиева, Равшан Тойчиев, 7-нчи канал, Бишкек. 2018 жылдын башынан ушул убакка чейин табигый кырсыктан жабыркаган 1668 жаранга сууда берүү үчүн тиешелүү келишимдер түзүлдү. Бул тууралуу Финансы министрлиги кабарлады. Жабыр тарткандарга жалпы 103 950 000 сом көмөк көрсөтүү каралса, ушул күнгө дейин аны 83 930 000 сом каражаты которулуп берилди. Мурда түзүлгөн келишимдерге ылайык, дагы 648 жабыр тарткан жарандан 59 820 000 сомго арыздар кабыл алынды. Аталган арыздарда үй курулушунун белгилүү бир этабы бүткөндүгүнө байланыштуу кезектеги траншты бөлүп берүү өтүнүчү айтылган. Кыргызстанда табигый кырсыктан жабыр тарткан жарандарга жардам катары республикалык бюджеттен 200 000 сом өлчөмүндө узак мөөнөттүү жеңилдетилген сууда же 50 000 сом өлчөмүндө кайтарымсыз жардам берилет. Жеңилдетилген сууда 20 жылга пайызсыз түрдө таратылат. Учурда сууда берүүнү Финансы министрлигине караштуу бюджеттик кредиттерди башкаруу боюнча мамлекеттик агенттиги ишке ашырат. Өлкө боюнча эң кооптуу аймак деп Сузак районуна караштуу Кызылтуу айыл өкмөтү аныкталган. Бул аймактагы 20 айылдын 12-син көчүрүү керек. Бирок жер тилкесинин таңкыстыгы көйгөй жаратып, жашоого мүмкүн эмес делген конуштарга жашоочулар көчпөй келишет. Бүгүн өзгөчө кырдаалдар министри Сузак районун кыдырды.
Кызыл Туай өкмөтүнүн Актерек айылынын тургундары өмүрүн тобокелге салып жашоо кечиришет. Өзгөчө кырдалдар министрлигинин изилдөөсү негизинде бул аймак кооптуу деп табылган. Айыл өкмөт чек маселесин жайгарып бере албагандыктан эски конушта калып калышкан. Азыр эми бизде коркунучтуу эле мындай бар жок көчкү, жаракалар бар. Мынтип сайларыбыз жеп кетип атат. Берде жашагандан элдин баары эле коркот. Бардыгынын жаны өзүнө ширин эле болсо керек. Анан эми ылдыйраак жер берсе, чек берсе биз дагы элге окшоп ылдый барып тамсалып өзүбүз жашагыбыз келет, бала чака менен тынч. Чек деп кайрылганбыз. Азырынча ошо чектин немеси жок деп атат да. 100'ден ашуун жаранды башка аймакка көчүрүү зарылдыгы айтылган. Элетиктер ага макул болгону менен каражат тартыштыгынан карманышууда. Узак мөөнөттүн Асия жагынан өкмөт каралашып турса, жеңилдик болмок деген пикирлерин билдиришти. Бир жылда мүмкүнчүлүк жок, байдын байы деле бир жылда тамсалалып бүтө албай жатышты. Мына мурда көчүп кеткендерден деле үчөө гана толук кандуу бүтүрдү тамын. Себеби алардын колунда бар эле. Ал эми азыр бир жылдык каражат фундаментке эле кетет чамасы. Анан эгер сууда бербесе бир жылдын ичинде бүтүрө албайт. Ошондо сууда берсе, же болбосо кредит алса, анан көпчүлүк болсо мындай колго алыш кылгандар ал деген ашар жолу менен ошондо айрымдар гана бүтүрүп алышы мүмкүн. 4 жылдын нарак берагында жалпы көчүп чыгып кетсе болот. Кызыл Туу айыл өкмөтү боюнча 364 үй бүлө жер тилкеге муктаж. Коопсуз жерлер аныкталып, трансформацияга жөнөтүлгөн. Бирок ушул күнгө чейин кечиктирилип, алгылыктуу жооп жок. Кооптуу айылдагы тургундарыбыз айыл өкмөткө мына нара сылта туудура башташты бизге. Жер тилкесин бербей атасыңар. Биз монча бала чакабыз менен квартирада жашап атабыз же туугандарыбызга батышпай калдык деп нара сылта туудуруп атышат. Жайы менен мына жер тилкеси мына жакында чечилип калат деп отуруп азыр ушумалга келди. Трансмассага биз 2017 жылы ушумалда ноябрь айында райондон областтан тийиштүү документтерин бүтүрүп азыр мына юстицияда турат. Мүмкүндө мен силердин өзүңөрдөн элден угайынчы деп бүгүн өзгөчө кырдалдар министри жер көчкү кооптуулугу жогору аймактагылардын жашоочулары менен жолугушту. Көптөн бери чечилбеген көйгөйлөр министрге берилип турду. Эми мындагылардын маселесин чечип берүү жагын министр эртелетмей болду. Азыр бул маселе боюнча дагы айыл өкмөтү кайрылууларды жасады. Биз ойлойбуз, демек биз эл менен азыр сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, эгерде жерди эле берсеңер, жада калса суудан деле кереги жок, жерди берсеңер, биз көчүп чыгууга даярбыз деген өздөрүнүн сунуштарын берип атат кооптуу аймакта жашаган элдер. Биз бул боюнча мындан ары дагы иш алып кетебиз деген ойдо жүрөбүз. Эмне үчүн элдин ичинде ушул нерсе көчпөй атат? Бул жерде эмне тоскоолдук болуп атат? Же биздин кээ бир мыйзамдарыбыз туура эмес иштеп атабы? Ушулардын баардыгын жеринде тактоо максатында мен бүгүн келип отурам бул жерге. Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн ачы айылы мындайча айтканда Кыргызстандагы эң көп кооптуу эл жашаган аймак катары бизде өзгөчө кырдаалдарда катталып турат бүгүнкү күндө. Жалал Абад облусу боюнча 1821 үй бүлө башка жайга көчүрүлүүгө тийиш. Эң эле көп кооптуулукту жараткан аймак Сузак районунда аныкталган. Миңге чукул үй бүлөнү көчүрүү тапшырмасы турат. Айбек Исабеков, Шерзат Эгембердиев, 7-нчи канал. Жалал Абад облусунда быйыл жыл башынан бери үй бүлөдөгү зомбулукка байланыштуу 1020'дан ашуун факты катталып, жабырлануучуларга карата миңдей коргоо ордери берилди. Алардын 57'си үй бүлөдө аялдардан запкы көргөн эркектерге тиешелүү. Бул тууралуу облустук ички иштер башкармалыгынын улук тескөөчүсү Улукбек Хашимов зомбулукка каршы 16 күндүк акциянын алкагында уюштурулган конференция учурунда билдирди. Хашимовдун айтымында быйыл жыл башында кабыл алынган үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо жөнүндө мыйзамдын иштеши менен үй бүлөдөгү зордук зомбулукка байланыштуу кайрылгандар көбөйдү. Мурун жабырлануучунун арызы болмоюнча милиция каттачу эмес, учурда күбөлөрдүн чакыруусунун же кайрылуусунун негизинде эле зомбулук фактылары иликтенип жатат. Эгерде милиция кызматкерлери үй бүлөдө чын эле зомбулук болуп жатканына көзү жетсе, алар жабыркаган кишиге коргоо ордерин берет. Бул ордер зомбулук кылган кишиге жана анын туугандарына карата чектөөлөрдү киргизет. Мисалы, жабыркаган кишинин денесине тийгенге же аны менен сүйлөшкөнгө тыюу салат. Ордер 3 күн күчүндө турат, бирок аны 30 күнгө чейин узартып алса болот. Быйыл зомбулукка кабылган 1000'ден ашык адамга ордер бердик, деди Хашимов. Былтыр облуста зомбулукка байланыштуу 1000'дей факты орун алган. Иш-чара Жалал Абад айылдык консультациялык кызматы тарабынан аялдардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү долбоорунун алкагында уюштурулган.
Кыргызстан дагы 10 өлкөнүн жарандарына визасыз каттоо режимин киргизет. Буга байланыштуу мыйзам долбоорун бүгүн Жогорку Кеңештин тармактык комитети карап жактырды. Өкмөт Румыния, Болгария, Кипр, Аргентина, Чили, Черногория, Андорра, Бразилия, Сан-Марино жана Аман өлкөлөрүнө карата виза режимин жоюуну сунуш кылып жатат. Туризм департаментинин башчысы Максат Дамир уулунун азаттыкка билдиргени боюнча визасыз режимдин мөөнөтү 2020 жылдан 2030 жылга чейин узартылмай болду. Учурда Кыргызстан менен 45 мамлекеттин ортосунда визасыз режим бар. Жарандар 39 өлкөдөн визаны барганда ала алат. Ал эми 132 мамлекетке барыш үчүн алдын ала виза алуу талап кылынат. Туризм департаментинин маалыматы боюнча акыркы 5 жылда өлкөгө визасыз кирген туристтер 40 миңден 113 миңге көбөйгөн. Былтыр визасыз режим кирген өлкөлөрдөн 99 миңге жакын турист келген. Минск шаарында улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовго арналган эстелик таш коюлду. Аны ачуу салтанатына Кыргыз Республикасынын премьер-министри Мухаметкалы Абылгазиев жана Белоруссиянын өкмөт башчысы Сергей Румас катышты. Эстелик ташы жазуучунун атындагы паркка коюлду. Абылгазиев Беларусь тарапка рахматын айтып, Кыргыз элинин атынан ыраазычылык билдирди. Айтматов атындагы парк эки элдин достугунун символу болот деп ишенип, бул паркта Белоруссиянын жаш чыгармачыл элитасы убактысын өткөрөт деп ойлойм, деди ал. Өз кезегинде Румас жазуучунун 90 жылдыгына карата парктын ачылышына катышып жатканына чын жүрөктөн кубанышта экенин белгиледи. Айтматов Кыргыз элинин улуу уулу. Ал глобалдык масштабтагы талант, дипломат, гуманист, философ жана мамлекеттик ишмер болгон. Бардыгыбыз анын китептери менен чоңойдук, деди ал. Андан сырткары январ айында Кыргызстан менен Белоруссия дипломатиялык байланыштын 25 жылдыгын белгилегенин кошумчалады. Кыргызстандын делегациясы Минск шаарына дүйшөмбү күнү 26 ноябрда барган. Бүгүн шейшембе күнү Белоруссиянын борборунда ЕАЭПке мүчө мамлекеттердин өкмөттөр аралык кеңешинин жыйыны өттү. Британиялык The Guardian басылмасы сүрөтчү Тоби Кокстон Кыргыз өлкөсүндө тартылган сүрөтүн айдын мыкты сүрөтү деп тапты. Маалыматка караганда журналист, фотограф жана дүйнө корпусунун ыктыярчысы Тоби өзүнүн сүрөтүндө унаанын арткы отургучунда отуруп алып, жылмайып кетип бара жаткан бөбөктөрдү тартып алган. Аталган сүрөт адамзаттын портрети аталышындагы сүрөт сынагына жиберген эмгектеримдин бири болчу. Бул сүрөттө бактылуу бөбөктөр чагылдырылган деп билдирген Тоби. Мына ушундай маалыматтары шейшембе күнкү чыгарылыштын мазмунун түздү. Алдыда 28 ноябрь алынган аба ырайы күтөт. Шеркул Турганбаев болду. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.